Саламатсыңар балдар, силер менен эфирден жолугуп жатканыма абдан кубанычтамын. Бүгүн адаттагыдай эле 8-чи класстар үчүн Кыргыз Республикасынын физикалык географиясы боюнча кезектеги теле сабагыбызды баштайбыз. Анда эмесе балдар, экран алдына ыңгайлуу жайгашып алгыла жана албетте өзүңөрдүн жаныңарга окуу куралдарын, китеп, дептер, атлас, калем сабыңарды дайындап алгыла. Керектүү маалыматтарды жазып, карта менен иштеп отурула. Балдар, илим деңиз, билим кайык деп айтылгандай, илимдин деңиздей кенен чалкыган мейкиндигинде билим кайыгын башкарып, илимди багындырганга аракет кылгыла. Анткени билимди терең алсаң гана көп ийгиликке жетише аласың. Балдар, силер өткөн сабактардан Тянь-Шан Тоолу областынын провинцияларын окуп үйрөндүңөр. Бүгүнкү сабакта Памир-Алай Тоолу областынын провинцияларын окуп үйрөнөсүңөр. Памир-Алай Тоолу областы 2 провинциядан турат. Алар Алай Түркістан жана Алай Өрөөнү. Демек, биздин бүгүнкү сабагыбыздын темасы Алай Түркістан жана Алай Өрөөнү. Бүгүнкү сабакта Алай Түркістан провинциясынын жана Алай Өрөөнүн географиялык абалын, чек араларын, орографиялык түзүлүштөрүн, геологиялык өнүгүү тарыхын, кен байлыктарын, климаттык шарттарын, агын сууларын, ландшафтары жөнүндө маалымат алып, билимдерди калыптандырасыңар. Алай Түркістан провинциясынын чек арасы Тар суусунун алабынан батышка карай, Аксуунун алабына чейинки аймакты жана Фергана өрөөнүн түштүк жагын ээлеген аймак Алай Түркістан провинциясы деп аталат. Ал Алай жана Түркістан тоо кыркаларынын түндүк капталдарын жана тоо этектериндеги түздүктөргө чейин камтыйт. Алай Түркістан батыштан чыгышты карай Тажикстандын чек арасынан Кытайдын чек арасына чейин 550 километр аралыкка созулуп жатат. Туурасы чыгышында 110 километр, батышында 75 километр аралыкка созулат. Провинциянын жалпы аянты 30,000 чарчы километрден ашык. Аянты боюнча бардык провинциялардын ичинен ички Тянь-Шандан кийинки экинчи орунда турат деп өткөн сабактан билгенбиз. Түндүгүндө табыгый чек ара жок. Өзбекстан жана Тажикстан менен бөлүнгөн мамлекеттик чек ара аркылуу бөлүнөт. Алай Түркістан провинциясынын орографиялык түзүлүшү. Алай Түркістан провинциясынын негизги орографиялык бирдиктерин Алай Кырка Тоосу жана Түркістан Кырка Тоосу түзөт. Алай Кырка Тоосу Алайку өрөөнүнөн Соктун өрөөнүнө чейин түштүгү карай ийилген жаасымал болуп 400 километр аралыкка созулуп жатат. Орточо бийиктиги 4400 метр. Эң бийик жери Сок дарыясынын суу бөлгүчүндөгү 5539 метр бийиктиктеги Талдыкөл чокусу. Түркістан Кырка Тоосунун жалпы узундугу 300 километр. Анын чыгыш бөлүгү гана Кыргызстандын аймагына таандык. Батыш бөлүгү Тажикстан менен Өзбекстандын аймагында, анын Кыргыз Республикасынын аймагындагы узундугу 150 километр. Орточо бийиктиги 4000 метр. Эң бийик жери 5621 метр бийиктиктеги Аскалуу чокусу. Исфаранын негизги түзүүчүсү Карапшин суусунун алабында Алай Кырка Тоосунун системасына Терек тоо, Көк булак, Алай куу, Олокон тоо, Кичи Алай, Коллектор сыяктуу кырка тоолор кирет. Бул кырка тоолор Алай Кырка Тоосуна караганда кыскараак, бирок бийиктиктери боюнча андан кем калбаган кырка тоолор. Түркістан Кырка Тоосунун системасына Адигине тоо, Көкчө тоо, Кара бел, Бели сынык жана башка майда кырка тоолор кирет. Алардын бийиктиктери Фергана өрөөнүн карай төмөндөйт. Бул кырка тоолордун түндүк капталдары жазы жана кеңдик боюнча жайгашкан өрөөндөр, жапыз тоолор менен адырлар аркылуу өтүп, Фергананын түздүгүнө түшөт.
Алай Түркістан провинциясының геологиялық өнігі тарихы Тияншан тоо қырқаларының геологиялық өнігісі менен байланышты. Тияншан тоо қырқасы геологиялық өнігісі тоо қырқаларының пайда болу этаптары бойынша 3 структуралық түзілістен тұрады. Алар түндік Тияншан, ортоңғы Тияншан, түштік Тияншан. Біз мұны менен Кыргызстандын геологиялык өнүгү тарыхы менен таанышканда билгенбиз. Палеозойдун ортоңку бөлүгүндө силур жана девондо жүргөн герцин бүктөлүүсүнөн пайда болгон түштүк Тияншан тектоникалык областына Алай Түркістан провинциясы кирет. Алай Түркістан провинциясы жалпы геологиялык түзүлүшү боюнча ири бир жактуу горд антиклинарий. Геологиялык түзүлүшүндө ортоңку жана үстүңкү палеозойго таандык кремнийлүү чополу кристалдашкан сланецтер, гнейстер, доломиттер, акиташтар үстөндү кылат. Чыгыш тарабында мезозойдун конгломераттары, гравелиттери тараган. Палеозойдун чөкмөлөрүн жиреп чыккан интрузивдик тоо тектери кичи Алай кырка тоосунда өзгөчө көп тараган. Орографиясынын жана рельефинин азыркы келбети кайназой заманынын неоген мезгилинде башталып, бүткүл Тияншанды камтыган Альпы бүктөлүүсүнүн натыйжасында түзүлгөн. Бул мезгилдеги катталыштар мурда герцин бүктөлүүсүнүн учурунда түзүлгөн структуралар боюнча антиклиналдар кырка тоолорго, синклиналдар ойдун өрөөндөргө айланып, рельефтин азыркы формаларын түзүшкөн. Алай Түркістан провинциясында кен байлыктардын бир нече түрлөрү бар. Негизгилери мезозой заманынын юра мезгилинде пайда болгон күрөң көмүрлөр, сүлүктү, кызыл кыя, алмалык, апшырдан казылып алынат. Палеогендин деңиз чөкмөлөрүнүн арасында топтолгон нефти, тогап бешкент, түндүк риштан, кара жыгач жана башка жерлерден газ, сары камыш, сары таштан өндүрүлүп алынууда. Мындан тышкары Алай Түркістан провинциясында алюминий, сымап, сурма, алтын, темир кендеринин запастары бар. Алай Түркістан провинциясынын климаты континенталдуу, кургакчыл. Фергана өрөөнүнүн түндүгүнөн жана чыгышынан курчаган кырка тоолордун капталдарында байкалган жаан-чачындын бийиктеген сайын көбөйүшү бул жерге мүнөздүү эмес. Анын себеби ным алып келген аба массасынын өткөн жолу Түркістан жана Алай кырка тоолоруна жарыш жатат. Бул кырка тоолордун капталдары боюнча аба массалары көтөрүлбөй жандап кетет. Натыйжада жаан-чачын аз, климат кургакчыл жана өсүмдүктөрдүн өсүшү катаал шартта жүрөт. Анын термикалык режими түндүк батыш Тияншанга окшош, бирок тоо этектерине жапыз тоолордо температура 2-3 градус Цельсияга жогору. Кыш айларында январь айынын температурасы 3-6 градус Цельсияга чейин жетет. Температуранын абсолюттук минимуму -30 градус Цельсиядан ашпайт. Ошто -28.7 градус Цельсия, 3000 метрден жогору турган теминген станциясында -29.1 градус Цельсия. Жайкы июлдун температурасы Ошто +25.3 градус Цельсия, темингенде +10.6 градус Цельсия. Жаан чачындын саны бардык жеринде аз жайт, 200 мм'den 500 мм'ге чейин жетет. Алай Түркістан провинциясынын агын суулары толугу менен Сырдарьянын алабына таандык. Ал аймактан аккан Куршап, Акбура, Араван сай, Карадарьянын сол куймалары. Исфайрам сай, Шаймерден, Сох, Исфара, Аксу Сырдарьяга куюшат. Агын суулардын ичинен Сох дарьясы сууларынын чыгымы боюнча биринчи орунда турат. Анын көп жылдык орточо чыгымы 42.1 метр куб секунд. Кирген мезгилиндеги чыгымы 200 метр куб секундтан ашык. Алабындагы мөңгүлөрдүн аянты 258 чарчы километрди түзөт. Сох дарьясы алабынын ар бир чарчы километринен агып чыккан суулардын көлөмү 17 литр секунд. Бул көрсөткүч боюнча дагы биринчи орунда турат.
Алай Түркістан провинциясының ағын сулары қарлардың жана мөңгілердің ерішінен құралады. Демек Қырғызстандағы көпшілік ағын сулар сияқты өле құралу бұлақтары бойынша Тянь-Шань түбіндегі дариялардың қатарына кіреді. Алай Түркістан қырқатолорының Қырғызстанның аймағындағы түндік қапталдарында 1024 мөңгі бар. Алардың жалпы аянты 872 чарчы километр. Құрғақчыл климаттық шарты, жан чачындын аздығы Алай жана Түркістан қырқатолорунун түндүк капталдарында өзгөчө ушул гана жерге мүнөздүү болгон бийиктик алкактуулуктун калыптанышына алып келген. Топурак менен өсүмдүктөрдүн таралышы нымдын жана жылуулуктун мейкиндик боюнча таралышына түздөн-түз байланыштуу. Тоо этегиндеги түздүктөр менен жапыз адырлар кадимки боз топурактуу күңүрт боз топурактуу чөл жана жарым чөл алкактары 1000 метрден 1500 метрге чейин таралган. Андан бийигирээк 1300 метрден 2200 метр бийиктиктерде бозомтук күңүрт жана күрөң топурактуу субтропиктик ландшафтарына окшош талаа тилкилеринин типтери тараган. Алай Түркістан провинциясындагы 2000 метрден 3000 метр бийиктиктеринде токойлуу шалбалуу талаа алкагына туура келген жалбырактуу токой кездешпейт. Бул жерлерде күрөң бозомтук күрөң тоо шалбалуу талаа топурактуу аймактар сейрек өскөн арча токойлуу шалбалуу талаа менен айкалышат. 3000 метрден жогору сейрек өскөн жапалак арчалуу субальпы алкагы жана кыска чөптүү альпы алкактары 3600 метрден 4000 метр бийиктиктерге чейинки капталдарды ээлейт. Алардан жогору жылаңач аскалуу кар мөңгүлүү түбөлүк тоң тараган гляциалдык невалдык алкак кеңири тараган. Азыркы кезде суу жеткен жерлердин баары маданий ландшафтка айланган. Бийик тоолору жайкы жайыт катары пайдаланылат. Алай өрөөнү Кыргыз Республикасындагы эң кооз өрөөндөрдүн бири. Алай өрөөнү Памир Алай Тоолу областынын Алай Түркістандан кийинки экинчи провинциясы. Алай өрөөнүн жалпы аянты 8400 чарчы километр. Алай өрөөнү Кыргызстандын эң түштүгүндө Алай кырка тоосу менен Чоң Алай кырка тоосунун арасында жайгашкан. Алай өрөөнү чыгыштан батышка карай 200 километр аралыкка созулуп жатат. Туурасы кырка тоолордун кырларына чейин 50 километрче, өрөөндүн таманы боюнча 3 километрден 27 километрге чейин жетет. Алай өрөөнүн таманынын эң бийик жери чыгышындагы суу бөлгүчтөр жайгашкан 3536 метр бийиктиктеги Тоңмурун ашуусу. Эң жапыз жери батышындагы Карамык кыштагына жакын. Ал жердин бийиктиги 2400 метр. Өрөөндүн орточо бийиктиги 3000 метрден жогору. Демек Алай өрөөнү бийик өрөөндөрдүн катарына кирет. Геологиялык түзүлүшү боюнча Алай кырка тоосу Тянь-Шань тектоникалык системасынын түштүк чеги. Бүктөлүүсү Герцинде башталган. Азыркы түзүлүшү негизинен ортоңку жана үстүңкү палеозойлук акиташ, кумдук жана кристалдык сланецтерден турат. Мезокайнозойдун чөкмөлөрү тоо этектерин өрөөндүн таманына жакын жапыз жерлерди каптап жатат. Алай өрөөнүн түштүгүнөн курчаган Чоң Алай тоосунун түндүк капталы эң эле бийик ак кар көк муздуу. Эң бийик жери 7134 метр бийиктиктеги Ленин атындагы чоку. Кыргызстанда экинчи бийик чоку. Чоң Алай кырка тоосу калыптануу тарыхы боюнча Кыргызстандын аймагындагы эң жаш тоолорго кирет. Алай өрөөнү аркылуу агып өткөн негизги кызыл суу Аму дарыясынын системасына кирген Вахыш дарыясынын түзүүчүлөрүнүн бири. Кызыл суу Кыргызстандан чыкканда Тажикстандын аймагында Муксу суусу менен
koşulup, surkop dep atalat. Andan ары Вахыш суусун түзөт. Алай өрөөнүн чыгыш жагындагы ири агын суу чыгыш Кызыл суу, Маркан суусунун сол куймасы жана Таримдин түзүүчүлөрүнүн бири. Агын сууларын куралуу булактары Мөңгү жана Кар суулары. Алай өрөөнү эки тоо системасынын арасында орун алган терең кеткен узатасынан созулган синклиналдык ойдум. Өрөөнүн климаты кескин континенталдуу, кургакчыл. Бийиктик абалына жараша жайы салкын, кышы суук. Кар эрибей узак мезгил жатат. Батыштан жана түндүк батыштан келген нымдуу аба массалары Алай өрөөнө жеткенде нымды тышкы кырка тоолордун түндүк капталдарына калтырып кеткендиктен жаан-чачындын саны аз. Чоң Алай кырка тоосу Алай кырка тоосуна караганда 1500-2000 метр бийик болгондуктан анын түндүк капталында жаан-чачындын саны арбын жана мөңгүлөрдүн топтолуусуна шарт түзүлөт. Алай өрөөнү боюнча эң төмөнкү температура -41.7 градус Цельсия сары ташта жана эң жогорку температура +33.3 градус Цельсия дарат коргондо байкалган. Алай өрөөнө кургакчыл ариддик ландшафттар мүнөздүү, топурагы, өсүмдүктөрү бийиктик алкактуулук мыйзам ченемдүүлүгүнө баш ийип таркаган. Эң төмөнкү батыш жагында түзөн кашаттарда тоо этектеринде 2500 метрге чейин ачык күрөң топурактуу, шыбактуу жарым чөл жана кургакчыл талаа ландшафттары тараган. Өрөөндүн орто ченинде жана баш жагында кара күрөң топурактуу, ак кылкан бетегелүү субальп шалбаалары басымдуулук кылат. Тарим дарыясынын алабына караган аймактарда кургакчыл талаа ландшафттары тараган. Көк суунун алабында жана Нура суусунун жээгинде катаал шартта өскөн арча токойлор кездешет. Чоң Алай кырка тоосунун түндүк капталында тараган бийиктик алкактардын эң төмөнкүсү субальп талаалары. Субальп шалбаалары жапыз өскөн доңуз сырттуу альп шалбаалары аскалуу, шагылдуу аянттар менен кезектешип тараган. Чоң Алай кырка тоосунун түндүк капталында кар чеги 4200 метрден 4600 метр бийиктиктерде өтөт. Тоолордун кырлары 6000 метрден 7000 метрге чейин жеткендиктен мөңгүлөрдүн пайда болушуна жакшы шарттар түзүлгөн. Ошондуктан бийиктеген сайын жаан-чачындын өзгөчө кар түрүндө жааган жаан-чачындын өсүшү буга кошумча себеп болуп эсептелет. Анда эмесе балдар, бүгүнкү сабактан өтүлгөндөрдү бышыктоо максатында кластер толтуруп көрөлү. Суроолорго жооп жазуу менен кластерди толтурабыз. Албетте, бул суроолордун жооптору сабактын жүрүшүндө айтылды. Анда Алай Түркстан провинциясынан алган маалыматтарды эсибизге салып алсак. Демек, биринчи ячейкадагы биринчи суроо. Алай Түркстан провинциясынын жалпы аянты канча? Алай Түркстан провинциясы батыштан чыгышка карай канча аралыкка созулуп жатат? Жана түндүктөн түштүккө карай канча аралыкка созулуп жатат? Алай Түркстандын негизги орографиялык бирдиктеринин бири болгон Алай кырка тоосунун эң бийик жери канча? Экинчи ири орографиялык бирдиги Түркстан кырка тоосунун бийик чокусу кайсы? Алай Түркстандын аймагы геологиялык структурасы жагынан кайсы тектоникалык областка кирет? Алай Түркстандын аймагынан кандай кен байлыктар чыгат? Алай Түркстан провинциясынын аймагынан аккан агын суулар кайсылар? Алай жана Түркстан кырка тоолорунун Кыргызстан тараптагы капталдарында мөңгүлөрдүн саны жана аянты канча? Силерге тапшырманы аткарууга бир аз убакыт берейин. Силерге берилген убакыт бүттү балдар, өзүңөрдүн жоопторуңарды текшерип алсаңар болот. Алай Түркстан провинциясынын жалпы аянты 30000 чарчы километр. Бардык провинциялардын ичинен аянты боюнча ички Тянь-Шандан кийинки экинчи орунда турат.
Алай Түркістан провинциясы батыштан чыгышка карай 550 километр аралыкка созулуп жатат. Алай Түркістан провинциясы түндүктөн түштүккө карай чыгышында 110 километр аралыкка жана батышында 75 километр аралыкка созулуп жатат. Алай Түркістан провинциясынын негизги орографиялык бирдиктеринин бири Алай кыркатоосунун эң бийик жери 5539 метр бийиктиктеги Талдыкөл чокусу. Ал эми Түркістан кыркатоосунун эң бийик чокусу 5621 метр бийиктиктеги Аскалуу чокусу. Алай Түркістан провинциясы геологиялык структурасы жагынан ортоңку палеозойдо жүргөн герцин бүктөлүүсүнөн пайда болгон түштүк Тянь-Шань тектоникалык областына кирет. Алай Түркістан провинциясынын аймагынан көмүр, нефть, газ, сымап, сурма, алтын, темир жана башка кен байлыктар чыгат. Алай Түркістан провинциясынын аймагынан аккан ири агын суулары Куршап, Акбура, Аравансай, Сох, Исфайрамсай жана башка агын суулар. Алай жана Түркістан кыркатоолорунун Кыргызстан тараптагы капталдарында мөңгүлөрдүн саны 1024 жана алардын аянты 872 чарчы километрди түзөт. Демек балдар, кластерди толтуруу менен Алай Түркістан провинциясын кайталап алдык. Силер өз алдынча Алай өрөөнө кластер түзүп, дептерге жазып алсаңар болот. Ушуну менен балдар, бүгүнкү сабагыбыздын соңуна чыктык. Силер бүгүнкү сабакта Памир Алай Тоолу областынын провинциялары Алай Түркістан жана Алай өрөөнү боюнча кеңири маалымат алып, билимдерди калыптандырдыңар. Анда эмесе балдар, кийинки сабактан көрүшкөнгө чейин сак саламатта болгула.